Алhamdulillah вассалату вассаламу ала расулилlah. Урматтуу мусулман бир туугандар, Аллах субханала таала туткан орозолорубузду, кылган ибадаттарыбызды кабыл кылсын. Мына орозонун, Кудайга шүгүр, мына орозого жетип келип, биринчи күнүн аман эсен кармап, баардыгыбыз ушул жерде таравийде жолугуп атабыз. Бир туугандар, бул орозо деген Алла Тааланын улуу фарыздарынын бири. Ислам беш бүркүктүн үстүндө турган нерсе дейт. Беш нерсеге таянат экен. Биринчиси шахада келтириш, Алла Тааланы бар бир деп билип, пайгамбарды хак пайгамбар деп билиш. Эми ошентип ла илаха иллаллах Мухаммадур Расулуллах деп мусулман болуп коюу менен эле бүтүп калабы? Ал адамга исламдын акысы болот экен. Бир күндө беш маал намаз окуш, Рамазан айында толук орозо тутуш, байлар болгон болсо, мүмкүнчүлүгү бар инсандарга зекет бериш, мүмкүнчүлүгү бар адамдарга ажы кылыш. Ушул фарыздардын, фарыздар, Алла Таала фарыз деген нерселер көп, бирок фарыздын дагы адам болгондой ушул баш болгон фарыз ушу болот. Колу бар адамды, колу жок адамдарды көрүп жүрөбүз, Кудай сактасын. Буту жоктарды көрүп жүрөбүз, бир бөйлөгүн алдырып койгондорду көрүп атабыз, бир көзү сокур болуп калганды көрүп атабыз, бирок башы жок адамды көргөн эмеспиз, бир туугандар. Ушу башкы фарыздардан болуп эсептелинет экен. Бул нерсеге көбүрөөк көңүл буруп, Алла Таалага шүгүр кылып, ушу орозобузду жакшылап тутуп алалы. Орозону мындай кооздоп тура турган нерсе кайсы десе, орозону кооздой турган нерсе биздин окуган таравихтер экенбиз, таравихтерибиз. Бир туугандар, бул жерде мына хатым курандар колубуздан келишинче эми ар бир мечитте хатым курандар болуп атат. Куран деген ушундай керемет нерсе. Куран бул Алла Тааланын сөзү. Ушу Алла Таала менен башка махлукат, башка жандыктын кандай айырмасы болгон болсо, Куран менен жөнөкөй сөздүн айырмасы да ошондой, бир туугандар. Келип ушу Куран уккан сайын ар бир тамгасына сооптор жазыла турган бир улуу кереметтүү нерсе, бизди эки дүйнөдө шафаатчы боло турган нерсе. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисте кыямат күнү орозо менен Куран келет деген. О Аллахым, орозо айтат дейт, о Аллахым, адамдар ушундай чайрандап жүрүшкөн учурларда бул адал нерселерди да өзүнө арам кылып, ушул элиндери кеберсип орозо туткан эле, мени шафаат кылдыр деп суранат. Куран суранат: бул адам ушундай түндөлөрү адамдар уктап аткан учурларда келип туруп окуду эле, Аллах, сенин ыраазылыгыңды издеп Куран окуду эле, мени шафаатчы кыл дептирет. Андан экөөнө шафаат кылганга уруксат берилет деген. Бир туугандарыбыз, ушул жерде келип тургандарды Алла Таала бир жакшы иш кылгандардын амалын текке кетирбейт. Жакшы иш кылган, жакшы жолдо жүргөндөрдү Алла Таала өзү сыйлап алат. Бир туугандар, мына ошо Куран кыяматта бизге шафаат болуш үчүн мына түн уйкуларыбызды бөлүп келип атабыз. Ушул нерсени эми баштадыкпы, аягына чыгалы. Бир жерге жарышка чыкканда деле 100 киши чыгат экен, финишке барганда бир экөө калат экен. Бир туугандар, эң негизги нерсеси жашоодо болсун, иште болсун, өмүрдө болсун, эң акыркы финиш бул эң маанилүү нерсе. Бир туугандар, ушу Кураныбызга бек бололу. Аллах субханала ва таала: лау анзална хазал кур'ана ала жабалин ла араайтаху хашиан мутасаддиан мин хашиятиллах. Эгер ушу Куранды моундай аска тоонун үстүнө таштап ийгенибизде, тоолор парам-парча болуп жарылып кетет эле дейт. Бир туугандар, муну мисал кылып айткан. Курандын күчү ушундай экен. Куранга келип, Куран угуп, ушул жерлерге келгенде жакшы баардык иш ниетке жараша болот. Бир туугандар, урматтуу бул жерде жаш балдар, мен да ушу Куран жаттаган болоюн, мен да Курандын кызматчысы болоюн дейли. Калгандарыбыз ушундай ниет кылып келели: о Аллахым, ушул жерге Кураныңды укканы кетип атам, менин урук тукумуман, балдарыман, неберелеримен ушу Куран окугандарды чыгар, ушу михрабта тургандарды чыгар деп. Бул михрабта окуйбуз, михраб эмне? Шайтан менен согуша турган жер, урматтуу бир тууган. Намаз эмне? Намаз шайтан менен салгылаша турган жер. Сенин эң чоң душман. Азыр мына Курандын аяттарында окуп атабыз: иннаху лакум адуввун мубин. Шайтан силердин эң чоң душманыңар дейт. Бири бирибиз менен душман болбойлу. Бизге бир гана шайтан, мусулмандын душманы шайтан болуш керек. Келип туруп, ошо шайтан менен салгылаша турган жерде мына намазда туруп салгылашасың. Намазда ошол жерде нафсиңди сындырып, шайтанды сындырып келе алдыңбы, бир тууган, иншалла, Кудайым буюрса, мунун да ажырларын көрөбүз. Алла Таалам орозолорубузду кабыл кылсын. Бир туугандар, дайыма ушул 30 пара бүткөнүнчө ушул жерде ифтарда кечке жүрө бербей, ифтарды кыскартып кыскартып, ушул жерде келип Рамазанда ибадат кылбай кылып алалы. Алла Таала Рамазанды айяман мадудат, саналуу гана күндөр деген. Бизге 30 күн дебейли, бири бүттүбү, 30у кандай бүткөнүн билбей калабыз, бир туугандар. Ошон үчүн баардыгыбыз ушул учурларда келиңиздер, бир кайраттаналы, күчтөнөлү, өзүбүздүн напсибизге өзүбүз кас бололу. Бир аз жан кыйнаганды жакшы көрөт. Сооп дагы жан кыйноо менен келет. Пайгамбарыбыз ушинтип намаз окуйт эле. Келип туруп бир жолу намаз окуду. Окуганында ушинтип туруп сүрө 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 буттары шишип кетет эле. Бирибиз, урматтуу бир туугандар, бир жолу бутубуз шишигенче окуганбызбы? Жок, окуй элекпиз. Алла Тааланы карап туруп айталы: буту шишип окуган азыр мен ушул дүйнөдө адам көрө элекмин, буту шишип кеткенче намазга турган. Пайгамбарыбыз ушундай турат эле, сахабалар да ушундай турат эле. Бир күнү пайгамбарыбыздын бир жаш кызматчысы бар эле, дайыма келип кызмат кылат. Пайгамбарыбыздын жанына келип бир нерсе айткысы келгенде, пайгамбарыбыз: «Эй, жигит, эмне айткың келип атат?» — дегенде, уялып: «Я Расулаллах, кыяматта сени менен бир болгум келип атат», — дегенде: «Сен ал нерсеге көп сежде кылып, мага жардам бер», — деген. Бир туугандар, жөн эле пайгамбар «Бери кел, Мирлан, бери кел, Нурлан» деп алып кирбейт экен. Бир туугандар, баардыгыбыз өзүбүздүн тагдырыбызды өзүбүз чечебиз. Алла Таала эч ким эч кимге жардам бербейт бул дүйнөдө. Атаң жардам бериши мүмкүн, бир тууганың жардам бериши мүмкүн, кыяматта андай жок. Бир тууган, ар бириңер ушул салих амалың өзүңө жардам берет. Кудай сактасын, орозолордо сөз берели, күнүнө бирден сөз берип отуралычы. Биз пенде экенбиз, бирөөгө жегибиз келет экен, жамандап коет экенбиз, бирөөнү ушактап коет экенбиз. Эки кишини «Эй, жакшылык кетпесин» деп көрө албай барып, акырын экөөнө сөз таштап, чагымчылдык кылып коет экенбиз. Ар баляны кылат экенбиз да инсан болгондон кийин. Бирок ушунун пайдасы жок экен, койчу, экөөнү мен ажыраштырганда деле мен күнөө табат экенмин, андан эч нерсе пайда таппайт экенмин. Гыйбат кылып, бирөөнү ушактаганда чийкесин жейт экенмин, андан башка пайда таппайт экенмин. Мен аны жамандаган менен анын ырыскысы кемип калбайт экен, өмүрү кыскарып кетпейт экен деп, акылыбыз менен бүгүн бир кыбыланы карап сөз берип коелучу: «Мындан кийин жалган сүйлөбөйм», — деп. Бир туугандар, күндө бир нерседен сөз берип кете берели, кысканбай сөз береличи. Биз ниет кылгандан да кысканып, ниет кылгандан да аянып калганбыз. Бир туугандар, ниет кыла берели, Алла Таалам, чыныгы ниет кылалы, Алла Таалам бизди жалганчы чыгарбасын. Курани Каримде: يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. О, ыйман келтиргендер, силер сүйлөсөңөр, жалаң туура, жалаң чындыкты сүйлөгүлө. Эгер чындыкты сүйлөсөңөр, Алла Таала силердин ишиңерди оңой, силердин күнөөңөрдү кечирет дейт. Бир туугандар, сөз бердикпи, жалган сүйлөбөйбүз деп ниет кылып коелу. Алла Таалам ошого жардам берсин. Оозубуз жалган сүйлөбөй турган болсун. Күндө бир нерседен ниет кылып, ушул Рамазан бүткүнчө канча бир оор күнөөлөрдү, бизди тозокко сүйрөй турган нерселердин баардыгын таштап, Рамазан кандай таза болгон болсо, кандай даражасы бийик болгон болсо, Рамазандан ошондой Курандын берекети менен, жамааттын берекети менен, мечиттин берекети менен, ушул жерде айтылган маселелердин берекети менен баардыгыбыз ошондой тазарган инсан болуп чыгышты Кудайым насип кылган болсун. Алла Таалам кабыл кылсын.